Дүйшөмбүнүн таңы кутмандуу болсун деп сүйүктүү көрөрмандарыбызга ысык саламыбызды узатабыдагы УТРК Баткен телеканалы таңкы Баткен көрсөтүүсү өз ишин баштайт. Урматтуу көрүүчүм, сыналгынын добушун көтөрүңүз. Алдыда болуп көрбөгөндөй эң жакшы маанайды сиздерге тартуулоого кызыбыңыз Шарлотта Ишматова дагы даяр экенин унутпаңыз деп айталым. Анда эмесе таңырты биздин сыналгыны коюп алып, азыр кандай эфир болот экен деп өзгөчө кызыгып тургандарды дагы да чакырабыз. Андан сырткары экран түбүндө жазылган WhatsApp номерге билдирүү каттарды узатып, өзүңүз жакшы көргөн ырларды, өзүңүздү кызыктырган суроолорду келген конокторубузга берип алсаңыз дагы жообун сизге алып бергенге биз даярбыз. Анда эмесе бүгүнкү биздин студиябыздын меймандары Кадамжай районунун Молдонияз айыл аймагынын Совет айылынын маданият үйүнүн жетекчиси Жамболот Досатов жана ошондой эле дал ушул айыл аймактын акын жазуучу агабыз Азим Жумаев, андан сырткары уус чебер Лаликан Азимова, ырчы жана аткаруучу Мухаммед Асанов, андан сырткары музыкалык коногубуз Жеңишбек Мурзаев дагы биздин студиябызда мейманда. Кутмандуу таңыңыздар менен. Кош келдиңиздер. Көрүп турганыбызга кубанычтабыз. Жалпы кыргыз эли менен амандашып алыңыздар. Микрофонду алыңыз агай. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн биз таланттуу инсандар аз да болса сиздердин маанайыңыздарды көтөрүүгө келдик. Сонун маанай жакшы, эң башкысы Кадамжайдан жакшы энергия ала келдиңиздер деген ойдобуз. Анда эмесе келиңиздер, программабыздын эң алгачкы мүнөттөрүн жакшы ыр менен ачып алалы, андан соң маегибизди уланталык. Кайсыл ыр? Микрофонду. Ал эми урматтуу көрүүчүлөр, сиз эч кайда алыстабай туруңуз. Мына ушул Кадамжайдан келген таланттар өздөрүнүн таланттарын көрсөтүшүп, жакшы ырларын аткарып беришет, СМС каттарды узата бериңиз. Азыр болсо Мухаммед Мурзадан жакшы ыр болот окшойт, Анда эмесе азыр Бекболбиев агабыздан Чабелекей аттуу чыгармасын тартуулап койсок. Чабелекей. Анда Мухаммед Мурзанын талантына күбө болуп, кет биз кошулуп турабыз, колдор. Жазайы жамгыр басылбай, жаралы жүрөк жазылбай, аскадай болуп баскан көңүлүм менин ачылбай, жаганчы жаздын демиги азырып сени кеттиби, жалбырып карап койбой жаз гүлүм жалгыз кеттиңби, эх жаным кичинекей seni gözüm zar, aytayın деген sözüm var. Saktağın жүрөгүмдө ардаган сага сүйүм бар. Tat emin sensiz ömürde, canlılığım uzak kömürde. Kömürlüm uşul жаздай, bir görüp sүйüp kalgan sen деген жаш жүрөгүм. Эх жаным кичинекей, жазайы жамгыр басылбай, жаралы жүрөк жазылбай, аскадай болуп баскан көңүлүм менин ачылбай, жалганчы жаздын демиби азырып сени кеттиби, жамгырга мени таштап жалбырып карап койбой жаз гүлүм жалгыз кеттиңби, эх жаным кичинекей
Сонун керемет эми кепти агайдан дароо эле баштагым келип атат. Келиңиз агай, кош келдиңиз биздин студияга. Кандай жаңылыктар, кандай ырлар, кандай чыгармалар менен келдиңиз? Ошол тууралуу сурагым келип атат сизден. Урматтуулар, бул мен колумдагы ушул 5 китеп. Бул нукура көркөм адабиятты жүгүн көтөрбөйт. Максатым ушул өзүбүздүн Баткен элине мекенге болгон сезим менен 2 поэзия китебин жаздым. Дилден айтылган сөздөр деген китебимди жаздым. Жаштарга насаат, анан ыр жазып Молдонияз болгум келет деген китеп жаздым. Молдонияздын 200 жылдыгына чоң атабыздын. Анан бир кем дүйнө деген китеп жаздым. Анан Кыргыз кыштак бул дүйнөнүн жаннаты деген поэзия китебин жаздым. Анан эң негизи биздин Кадамжай районунун тарыхын жаздым. Биринчи китебимде ушундай нерселер бар. Мекендин каада салты, нарктуулук айрыкча. Нарктуулук жөнүндө, үрп адат, бул баардык биздин байлыгыбыз жөнүндө жазылды. Мекенди, ата журтту биз өзүбүздүн карегиндей сакташыбыз керек деген максатта жазылды. Эң сонун. Деги эле 5 китеп чыгарган турбайсызбы? Сонун дал ушул кызыгып атам да, 5 китепти баягы дал ушул Кадамжайдын тарыхы же болбосо жакшы бир темаларды козгоп атпайсызбы? Сиздин китептерди кайсыл жерден көрөрмандарыңыз, окурмандарыңыз алып жатышат учурда? Электронный варианттар бар, YouTube'ден окушат, анан өздөрү сатып алышат. Сатып алышкан жерлерди кайсыл жерлерден сатып алышса болот? Келиңиз агай, карап көрсөк болобу китептериңизди? Мына. Эмнеге дегенде жаштарга насаат, ошол эле учурда Кадамжай тарыхын билбегендер бар, жаштардын сиздин китептериңизден кийин уккандар көп калышы мүмкүн, ансыңарындай аябай пайдалуу экен. Бул дүйнөнүн жаннаты дейт. Кыргыз кыштак айыл жөнүндө окшойт, Келиңиз ошол жөнүндө кененирээк айтып бериңизчи. Айылыңыздар аябай эле жаннаттай эле окшойт да, бейиштей эле окшойт да анда, Эмне жөнүндө камтылган? Ондай бул дүйнөнүн жаннаты дегени, конечно, ар ким өзүнүн туулган жерине сүйөт, топурак алтындан дегендей. Анан бир жылда 2 жолу эгин бышкан. Берекеси айылыбызга келип тыштан, отун эли бар, отун жарбай чыгат кыштан. Кыргыз кыштак бул дүйнөнүн жаннаты. Кыздары бар, кылыгызы бар, кымча билек. Жигиттери тартынбаган баатыр жүрөк. Эл баратат, жаштары бар, биримдикте толкун жиреп. Кыргыз кыштак бул дүйнөнүн жаннаты. Адамдары эң биринчи гүлдөгөн, адамдары саратанда күйбөгөн, жаштарынын биримдикке үндөгөн. Кыргыз кыштак бул дүйнөнүн жаннаты. Сонун. Кыргыз кыштактан азыр көрүп аткан көрөрмандарыбыз аябай эле ыраазы болуп сүйүнүп калды болуш керек. Эмнеге дегенде ушул 3 сапырыңызда болуп көрбөгөндөй айылдын ичидеги керемет экенин сездирдиңиз болуш керек, Ким эле ушундай ырларды жазып атыптыр, негизи мага аябай жакты. Айылдагы кыздарынан балдарына чейин ойто ошол жака ээрчип кетсемби деп атам сиздерди ошол сөздөрдөн кийин. Керемет экен. Кубанычтабыз агай. Кийинки китептериңиз боюнча ал жерде эмнелер камтылган? Бул тарых, бул өтө көп нерсе. Бул биздин тарыхыбыз, Кыргызстан, Совет, Молдонияз аймагындагы жалпы эле Кадамжай районунун тарыхы. Анан бул жерде эң негизгиси Молдонияздын 200 жылдыгына ыр жазып Молдонияз болгум келет деп тема коюп китеп чыгардым. Бул мунун ичиндеги Санат Дигарас деп ушул Молдонияздын ырларыны мен таятам ырдап жүргөн экен, ошону 1978 жылдары тасмага түшүрүп, фондко сактап калып, муну Кыргызстан фондуна белек кылып бердим. Себеби бул дагы биздин фондубузга кирди. Менин салымым ушул болду. Бул жерде айтылчу нерсе, бул баягы Молдонияз атабыз жөнүндө мен жалпы жазган ырым. Ыр жазып Молдонияз болгум келет дейт. Жашоодо дыйкандарда эмгектенсем,
адал иштеп бешенемден терим төксөм, махабатты даңазалап ырлар жазып, армансыз бул дүйнөдөн жашап өтсөм. Максатым акын болуш, качан жетем, максатсыз бул дүйнөдө жашап нетем, ыр жазбай бул дүйнөдө жашаганча тирүүлүктөн бүтпөйдөн аша кечем. Ырчы болуп көк асманга кетким келет, айга барып өрөнөнүн сепким келет, булуттарга бир куржун ырлар чачып, жер жүзүнө жамгыр кылып төккүм келет. Ыр жазып молдон яз болгум келет, Ермаматтай мерки татка конгум келет. Эгемберди Ерматовтай эмгектенип, ыргайланган махабатка тойгум келет. Акындардын чөйрөсүнө киргим келет, алыкулдай тулпаратка мингим келет. Умтулуп умсун айдай ырлар жазып, акын кыздын сагынычын билгим келет. Сонун агай. Ал эми менин колумда дилден айтылган сөздөр дейт. Бул жакта өзүнүн ырыскысын апсиге дейт эрк берген адам эл ырыскысын кемирүүчү мите куртка окшоп кетет. Андан сырткары дагы толтура баягы акыл насааттарын ошол эле учурда өзүнүн бул жакта жазылгандай эле дилден айтылган сөздөрү катылган экен. Аябай сонун китеп экен, өзгөчө баягы кичинекей эле сөздүн ичинде чоң бир маани бар экенин тилекке каршы көпчүлүк биле бербейт. Бирок ошону сиздердей болгон агайлар жеткирип, ушундай сөздөр менен айтышса, балким акырындык менен жакшы жаатка өзгөрүүлөр болсо керек деп айта алабыз. Маданият үйүнүн жетекчиси агайыбызга сөз бергим келип атат. Айылда эмне жаңылык болуп атат? Маданият тармагында кандай өзгөрүүлөр болуп атат? Ошол тууралуу. Ассаламу алейкум, саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу албарчы, урматтуу биздин конокторубуз. Баа жалпыңыздарга салам айткым келет. Биз Кадамжай районунун Совет айыл аймагынын азыркы Молдонияз айыл аймагы биригип Совет айыл аймагы, Кыргыз кыштагы айыл аймагы жана Алга айыл аймагы болуп, чоң Молдонияз айыл аймагы болуп түзүлдү. Ошол биз ошол түзүлгөндөн бери эми биринчи жолу сизге келип жатабыз. Андан сырткары ушул маданият тармагында абдан жакшы жаңылыктар болуп атат. Ушул түзүлгөндөн бери биз чоң бир 1 май күнү чоң бир иш-чара өткөздүк. Ушул Молдонияз айыл аймагынын чоң стадионунда элдер абдан ыраазы болушту. Ушул элдин ынтымагын бириктирип, ушул эмгекчилер күнүнө арнап райондук маданият бөлүмүнүн жетекчилигине чоң рахмат айтабыз. Ушул биздин айыл өкмөтүбүз дагы чоң рахмат кызматкерлерине ушул элди жакшы ынтымакка, биримдикке чакырган жакшы иш-чаралардан болду. Ошону азырынча ушул. Сонун. Демек, маданият тармагында дагы өзгөрүүлөр, өсүүлөр жакшы эле болуп атат. Айылдын таланттары жөнүндө сөз кылсак, айыл таланттарына өзгөчө маданият тармагы кандай колдоо көрсөтүп атат? Сиздерде чыккан таланттуулар аябай көп окшойт. Ооба. Негизинен таланттар өтө көп. Кээ бир себептерден таланттуу жаштарыбыз азыр миграцияда жүрүшөт. Анан ушул кээ бирлеринин колу бошобой келе турган балдар дагы келе албай, себептер менен келе албай калышты. Бирок ушул карабай, ушул кыйынчылыкка карабай, ушул эжебиз келип турат бизде. Азым агайыбыз өзүнүн алтын убактысын бизге бөлүп келгенине дагы ыраазычылык билдирем. Ушул биздин жаш таланттуу жигитибиз Асанов Мухаммед дагы ушул келип турат сиздердин студияңыздарга. Буларга мен чоң ыраазычылык билдирем. Булар балдар негизи майрамдык иш-чараларда элдин ушул алдына чыгып, өзүнүн таланттарын тартуулап жүргөн балдар. Ушул эже дагы өзүнүн таланттарын тартуулап келет. Ушул жаш өткөнгө караса дагы жаштар менен аралашып, ырдап, бийлеп, керек болсо ар кандай сахналык көрүнүштөргө катышып, элдин маанайын тартуулап келет. Ушул бош убагында эжебиз дагы ушул тигүүчүлүк менен эмгек алектенет. Анан ушул кандай жаңылыктар дегенде биз да айылыбызда азыр өткөн силерге айтканмын, бизде жайлоодо козу карын өсөт, орусча гриба деп коет, грибы. Ошол силерге алып келип ушул биздин Баткен жергебиз, бүткүл эле Кыргызстан жергебиз ушул биздин козу карыныбызды дагы көрсөткүбүз келет. Абдан даамдуу, тамак жасаса дагы даамдуу, кышка мариновать кылып, ушул витаминдерге бай азыркы мезгилде ушу балдарга, өзүбүзгө дагы витаминге керектүү азыктарга бай азык-түлүк деп эсептейбиз. Ошону сиздерге дагы
коймокчу деп студиябызга алып келип отурабыз да. Сонун ал жөнүндө дагы эжекебизден кененирээк сурагым келип атат. Келиңиз, кош келдиңиз. Деги эле кол чеберчиликтен сырткары дагы мына ушундай өзгөчө тамактарга дагы, өзгөчө даамдарга да басым жасайт окшойсуз, Келиңиз, өзүңүз жөнүндө кененирээк айтып бериңизчи. Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Мына бүгүн биз ушул жерде отуруп келгениме кубанычтамын. Өзүм жөнүндө тааныштырып кетсем, мен азыр 59 жаштамын, 5 баланын энесимин. 15 неберем бар. Кардым деп ошо 60 жашка чыктым деп, мисалы ошо жаштыктан ошо колун өнөрчүлүгүм бар, ушуларды токуп, өзүмдүн неберелеримди ушундай немелерди токуп өзүм кийгизем. Мен ушундай мындай гүлдөрдү токуп майрамда досторума, тең туштарга подарок этсең болот. Саткылык деле болот да негизи, атайын бир ой менен. Керек болсо. Ордуңуз барбы? Барып, кайсы жерде сатасыз? Бул баланын бут кийими экен, Ооба, баланын бут кийими, ал тапча кылып кийгизип койсоң. Микрофонду кармабаңыз өзүңүз. Андан кийин мындай береткаларды токуп өзүм неберелериме кийгизем. Адамдар айтса аларды да кийгизем беретка. Анан эски өзүбүздүн немелерде мына бизде таар деп коет. Таарды мына инструменттер менен алып келгенмин. Дарашка кылып өзүм мынтип токудум эде. Тигеле күн бирок мынаны кыркып тиксе болот. Ошо илгертен ошо килем токуйт элем. Таар токуйм, кийиз кылат элек. Эми азыркы ушул заманда азыркы жаштарымга Эмнелер менен токуйсуз буларды сиз? Күрчөк менен күрчөгүмдү алып келбеппин. Негизи качандан кимден үйрөнгөнсүз токууну? Мен бул немени апам рахмат менен эжем бар, чоң Үмүт эже деп, ошону үйрөнгөнмүн. Канча убакыт болду токуп жүргөнүңүзгө? Дал ушул токуудан дагы жакшы бир пайда кирешеге чыкса болот экен бүйдө отурган айымдар. Болот. Мен жаштыгымдан окууду бүткөндөн баштап окуп жүргөн малдан беле токуп кызганам. Ушуларды токуп, мисалы ушул үйгө мен 60 кетип калмасам ошол неберелеримди өзүм токуймун. Закат берсе сатып үйдө отурам, токуп мына гүлдөрдүчү мыначы. Азыр токуйм, закат берсе закаттарга сатам, өзүмчө дарамат кылса болот. Сонун экен бул гүлдөрдүн идеясы деле. Эмнеден токкансыз? Бул жылтырап эле турат. Жиптен, өзү ушундай жиптер болот, катовый базарда сатылат. Кайсы жактан аласыз жипти? Хальмион. Хальмионду көбүнчө болот. Анан көбүнчө эле бул Өзбекстанга түшсөңүз, ошол жакта көбүрөөк болот. Алып келип токсаңыз болор эт. Мынакей. Гүлдөр укмуш экен. Андан кийин мына биздин сонун көрүнүп атат. Көзгө жагымдуу. Айтор ушундай гүлдөрдү жакындарга суулубас гүлдөрдү бир өмүргө белекке берсеңиз дагы үйүндө кооздук тартып алып турса керек. Мен аябай суктандым. Сонун экен. Андан кийин мына неме да сатып айткандай, бизде азыркы ушул сезон маалда мына бизде гриб дейт, бирок кырчасы карс дейбиз. Козу карын, козу карын, карс десе болот да. Мына алып кууруп жесең витамини көп. Кышка маринад кылса болот буларды. Жесап. Сиздерде көбөсөбү? Ооба, кайсы жайлоодо? Өзүбүздүн ошо кан поселенин үстүндө Кожокорун. Шамат алып андан ошол жерден терип келебиз. 60 келсем кардым дебем, кармакыр терип, ошентип балдарыма, неберелериме жетирип, кышка неме кылып кышта сатабыз. Ошо козу карын бул. Кубанычтабыз биз. Андан сырткары кол өнөрчүлүк бул жакта буюмдар турат. Ал кандай буюмдар, эмне болгон буюмдар, аны менен эмнелерди жасайсыз? Ошол кызыктуу болуп атат мага. Ошонун кылсын алып, ошол бул эми ошо полун алып берсеңиздер, мына бул таарда кура турган инструменттер булар. Бул кылычы, ал тактасы, мына бул күзүгү. Таарга керектелүүчү буюмдар. Таарга керектелүүчү буюмдар, инструменттер бул, тергичи. А бул жерде токуган таарым бар, гүл салынбай эле. Гүл салынбай эле токулган немеси. Бул буюмдар сизге жогоруда ата-аларыңыздан, өзүңүздүн улуулардан калган окшойт. Кубанычтабыз эжеке, кубанычтабыз. Келиңиздер, анда эмесе Мухаммед мырзага жакшы бир ыр кезегин узаткым келип атат. Жакшы бир ыр менен программабызды уланталым. Ал эми сиз урматтуу көрүүчүлөр, эч кайда алыстабай туруңуздар. Мухаммед мырза дагы өзгөчө блогермин деп калды. Өзгөчө кыйын ырдоону кайсыл жактан үйрөнгөн, ал тууралуу дагы алдыда кененирээк деп калабыз. Ага чейин алыстабаңыз. Кайсылырды? Каалаган ырыңызды дебеңиз. Ал эми урматтуу көрүүчүлөр, сиз биздин ар бир эфирибизди YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбыздан баш багып көрүүнү дагы унутпаңыз деп айталы. УТРК Баткен телеканалы ар дайым сиздин ийиңизде. Анда эмес азыр ушул Асан Мухаммед инибиз, ушул биздин жердешибиз, маданиятка чоң эмгек сиңирген артист, маркум Жолдошбек Мамажановдун ырларыны ырдабай
бул жер студиядан кетпейбиз. Ооба. Ошонун биз сурандык, сүрөтүн аты чыгармасын ушул Мухаммед аткарып берсе. Сонун жеңиш мырза өкөдө сураналы, анда эмесе урматтуу теле көрүүчүлөр, эч кайда алыстабаңыздар, сүрөтүңө деп аталган келиңерди кабыл. Сакта деп өзүң берген жалгыз сүрөт Сакталып ошол бойдон менде жүрөт Тиктешип тамашалап турганыңды Сонун Мухаммед мырза келиңиз, микрофонду кармасаңыз. Мен бир өзүмдүн жарымдарды койсом. Азыр ага деле кезек беребиз, эже келиңиз, азыр биздин сценарий менен эфирдин жүрүшүндө угуп коюңуздар. Мухаммед мырза келиңиз, качантан бери ырдап жүрөсүз? Канча убакыт болду деги эле ыр дүйнөсүнө аралашканыңызга, эмне үчүн баягы чоң сахнаны көздөй аттанып атасыз бу учурда, же айылдын эле талант элдерине ырдап берип атасызбы? Ошол жөнүндө кенен айтып бериңизчи. Азыркы учурда жашыңыз канчада? Ассаламу алейкум, урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу коноктор. Мен атым Мухаммед Асанов, жашым 27-де. Мен негизи жаш кезимден өзү ырдап келем. Үйүбүз клубка жакын болгондон жаш кезимде эле кызыгып, музыка чыкса эле ошол клубка барып, устаттарым болот, Дасатчан болот, устатым болот. Жамбот ага да негизи ырдайт, Жамбот да устатым өзү ырдайт, абдан сонун ырдайт, ырдаганда дагы. Ошолордон үйрөнүп, азыркыга чейин ырдап. Аспаптарда ойнойсузбу? Аспап ойнойм, только ырдайм. Азыр интернет булагында YouTube өзүмдүн каналым бар. Ошол жакта өзүмдүн ырларымды тартуулап турам. Дагы кандай пландарыңыз бар келечекте? Келечекте буюрса ошол эстрадага чыгабыз деген ойдобуз. Ага чейин кандай кадамдарды көрүш керек деп ойлойм да, мындай. Балким айылдын баягы агайыбыз ырларында айтып атпайбы, бизден кыйындар чыккан деп. Сиз кыйын экендигиңизди дагы да тастыктоо үчүн балким келечекте Кыргыз Республикасынын эл артисти наамын алып каласыз. Дал ушул айылдын атын чыгарып, бирок өзүңүздүн билимиңизди, музыкалык билимиңизди жогорулатуу үчүн жогорку жака баруу сунушту айта элем мен. Айылдагылар айтпады эле ошол нерсени? Айтышкан, өзүм деле тапшыргам, Ниязалы атындагы училищага тапшырдым. Демек азыр ошол жакта окуп атасыз. Бүтпөй калгам. Бирки финанс себептерине көрө бүтпөй. Түшүндүк. Ооба. Буюрса улантабыз. Буюрса мына ушундай кыйын агайларыңыз менен улантасыз деген ойдо болсоң да кубанычтабыз. Эжеңиз дагы бир ырдайын деп атат, негизи ырдап да жүрөт окшойсуз. Кандай ырларды аткарып бересиз? Жайлоодо деген бир чарбаны аткарып берсем азыр. Жайлоодо биз коштоп туралы, Гүлүм кармаган
башкача экен эжебиздин. Гүл менен кошурдайт. Жайлоонун жашыл гүлүндө чайкалып көрүмбү. Жаш келек өтүп турбайбы. Жадырап жайна билимбе. Жадырап жайна билимбе. Жайлоонун жашыл гүлүндө чайкалып көрүмбү. Кыз келек өтүп турбайбы. Кечти кылып билимбе. Кечти кылып билимбе. Жайлоонун жашыл гүлүндө жайкалып көрүмбү. Жаш келек өтүп турбайбы. Жадырап жайна билимбе. Жадырап жайна билимбе. Жаш келек өтүп турбайбы. Жадырап жайна билимбе. Жадырап жайна билимбе. Чоң рахмат. Расылык айталы, жайлоодо козу карын терген жырдай токшойсуз негизи эле. Ооба, бич өнөр жапай, эми карды келгертен жаштыкта ырдап жүрөт эдим. Көп немелерге катышып жүрөт да, эми кардыкты бич колубуздан келген өнөчүлөрдү ушинтип үйдө кардымдей кылып жүрөмүн. Аллага шүгүр. Ошол биздин кан айылда жашап жүргөндө Аллага шүгүр деймин. Биздин кан айылы бирдиктүү, ынактуу эл. Эч качан бирибиз кыргыз, бирибиз өзбек, национал көп бизде кан айылда. Сен өзбексиң, кубанычтабыз да, биргеликте ынтымактуу элбиз. Кан айылыбыз өркүндөй берсин, элибиз аман болсун, заманыбыз тынч болсун. Айтканыңыз келсин, ага келиңиз. Китептериңиздин соңкусу жөнүндө биргем дүйнө дейт, өзүңүзгө сөз микрофонду узатайын. Китебиңиз жөнүндө айтып бериңизчи. Анан жакшы жырларыңыздан болсо окууга биз кызыктарбыз, укканга кызыктар болуп атабыз. Урматтуулар, мен карыдым дейт 59-га кирип, карындашым. Мен 66-га кирдим, әлі жашмын. Бул Улам эле айтат, ошо сөзүн улам эле айтат эфирдин аягына чейин. бул сүйгөнүң менен эмес, сени сүйгөн менен жаша дейт. Качан адам баласы сүйгөнү менен эмес, сени сүйгөн менен жашаса карабайт. Ай. Сүйүү жөнүндө ушундай. Эми өзүм жөнүндө айтсам, мен 7 кыздын атасымын, бир уулдун атасымын. Дагы перспективалар бар. Дагы өрөбүз, Кудай кааласа. Сонунан да. Эми мен жөнүндө дейт. Өзүңүз жөнүндө ошо бир сапарда айтылган окшойт. Башына таш менен урсам деп, оюнда жамандык кылсам деп, кимдир мен жөнүндө кыйналат. Жакшы сүйлөп көңүлүн жазсам деп, башыны боорума бассам деп, кимдир мен жөнүндө кыйналат. Мен болсо көтөрүп жүрөм баарына. Миң жолу таш тийип жарылган, миң ооруп кайра жазылган, көтөрүп жүрөм кызык башымда. Сонун. Негизи эле агай, мен кызыгып атам да, сиздин жан дүйнөңүз ушу ыр жазып келаткандан бери эле кандай тематикадагы ырларга көбүрөөк басым жасайсыз? Жан дүйнөңүзгө кандай ырларды жазган жагат? Бул бардык нерсе бул махаббат ырларынан болот. Ар бир акынга жолуксаң биринчи махаббат ырларынан баштайт. Махаббат дейсиз да. Көңүлдөгү жүрөк жарылмайынча ыр жаза албайсың. Мисалы үчүн мен өзүмдү көлдө окудум, көлдө иштедим, көлдүк жигитмин деп эсептейм. Себеби өзүм чөлдөн болсом дагы көңүлүм көлдө. Көлдүн кыздарына арнап ыр жаздым эле. Көлдүк кыздар капа болбогула. Сүйүү деген сүйүү. Көлдүн кыздарын сүйүп келген окшойсуз бир болсо. Жеңем көрүп атса азыр, Издейм сени көлдүк кыз. Издейм сени ыйык жерим ысык көлдөн, бир кездерде бирге окуган караколдон.
Качандыр бир жаштыгымдын изи калган желөдөгү челпек айлы комсомолдон. Издейм сени экөөбүздүн бирге жүргөн жетөгүздүн жайытынын бош жеринен, көл боюнда күн нуруна кактанган эң биринчи биз жолуккан боз териден. Чоң өрөктү, кичи өрөктү, орто өрөктү, издейм сени 3 айылдын ичинен, жүрөк дегдеп келген элем көлдүк кыз, адашыпмын жолдор чыгып эсимден. Кыдырып жүрүп кыргыз айылы чырактан, суусун ичтим иймерилип булактан, келдим эле жолуксам деп өзүңө, кадам жайдан алыс кыргыз кыштактан. Качан барып келдиңиз көлгө атайын, издеп таптыңызбы анан? Издеп атам. Дагы эле сонун экен. Кубанычтабыз агай. Эми мен программабыздын соңку мүнөттөрүндө Жамболот ага ырдайт. Агай, келиңиз Жамболот ага жөнүндө өзүңүз айтып бериңизчи. Жамболот агайдын ишмердүүлүгү жөнүндө. Келиңиз агай, өзүңүздөн сурагым келип атат. Жамболот мырза жөнүндө сизден сурагым келип атат. Таланттары жөнүндө сурагым келип атат. Азыр кайсы талантын ачып салсак экен деп. Мондай да. Адамзат жакшы сөздүн кулу. Мейли ал ким болбосун сабыр канаттуу, кечиримдүү болсо, пейили кең болсо, бардык нерсе боло берет. Мен айтып атпаймынбы, ыр жазып, Молдонияз болгум келет деп. Биз эмнеге сыймыктанамын? Молдонияз чоң атабыздын 200 жылдыгы болду. Бул биринчи алгачкы düşөнүбүз ушул. Түштүк чөлгөмдөн. Биз ушул 3 айыл аймак, Советский, Кыргыз кыштак жана Алга деген аймак Молдонияз атындагы айыл өкмөт болуп калдык. Мен ошого сыймыктанам. Биз ушул кишинин атын атап жүрөбүзбү? Демек Молдонияздын урпактарыбызбы? Демек маданияттын жандандырышы керек. Таланттуу инсандар чыгыш керек. Мен бул киши жөнүндө айттым го, бул маданият жөнүндө бул жетектей деген дайыма ушул 3 айыл аймак биримдиктеп бирге болсок, мындан дагы маданиятыбыз агайыбыздын немесе иши алтын ачыла берет. Сонун келиңиз эми Жеңиш агайдан деги эле ушул отурган үч мырзадан жакшы бир ыр сурагым келип атат деп программаны жыйынтыктап коелу. Жакшы бир аткарып берсеңиздер, кубанычта болуп көрөрмандарыбыз дагы өздөрүнүн СМС каттарын узатып атат. Балким Өрүкзарга кетели, балким Баткенге келгенден кийин бул ырды ырдатпай коюуга деле мүмкүн эмес негизи. Бирок өзүңүздөрдүн эркиңиздеги коюн кайсылырда? Чоң рахмат, ушул өзү поэзия чыгармачыл элдер өтө кыйын болот. Ушул булардан кийин ырдаштагы мындай кыйыныраак, бирок ошондой болсо да аракет кылабыз. Кыскача биз даярдандык эле. Ушул өткөн өмүр аттуу чыгарманы тартуулап коебуз. Өткөн өмүр кабыл коюңуздар. Өткөн өмүр өкүнтөт айла барбы, өкүнгөндө жета бар пайда барбы, күлкү менен шат менен таңдатырган, күлгүн жашай күлгүн жаш, күлгүн жашай күлгүн жаш. Кайда калды, кайда калды. Ayla su geçken jayda kaldı, jılgalardan gül tergen jayda kaldı. İşke toy boy ır menen gün batırgan, jalın jaşay jalın jaş, jalın jaşay jalın jaş. Kayda kaldın, kayda kaldın. Çoğun rahmat özü biz. Ушул
элдик ырларды кыйналабыз, негизи азыр тамак ооруп турат эле. Ушул балдар менен элди кызматында тойлорду кызмат кылып жүргөнбүз. Азыр дагы вече кызмат кылып турабыз. Ушундай группа түзгөнбүз да. Кубанычтабыз. Ийгилик каалайбыз. Атайын убакытты бөлүп, ушундай бир жакшы таланттарыңыздарды көрсөтүп кетип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Бүгүн биздин студиябызда урматтуу көрүүчүлөр, Кадамжай районунун Молдонияз айыл аймагынын Совет айылынын маданият үйүнүн жетекчиси Жамбулут Тосатов жана ошондой эле акын, жазуучу агайыбыз Азим Жумаев, айылдын улус чебери Лаликан Азимова, ырчы аткаруучу Мухаммед Асанов, андан сырткары бүгүнкү биздин музыкалык коногубуз Жеңиш Мурзаевдер болду. Убакыт арнап келгениңер үчүн чоң рахмат деп эркин микрофон узатайын. Айтылбай калган сөздөр болсо айтып алууга мүмкүнчүлүк. Келиңиз агай, баштап бериңиз. Эмне демекчимин? Жаштарга кааларым талантты кадырлагыла. 1% таланты бар инсан 99% аракет кылса, бардык нерсе жаралат. Келечекте мен ушул жаштарга, маданият кызматкерлерине жана бардык эл журтка амандыкты, негизинен Баткенге тынчтыкты каалайм. Айтканыңыз келсин, сизге дагы ийгилик каалайбыз. Жамбулут мырза. Чоң рахмат ушул биздин убактысын бөлүп Аксакалыбыз Азим агайга жана биздин Жеңиш агайыбызга чоң ыраазычылык билдирем. Ушундай Баткен телевидениясына дагы ыраазычылык менен ушундай мүмкүнчүлүк берип, ушул эл ичинен ушул абдан бул туура бир программа болуп атат. Канчалаган элдин ичинен таланттарыбыз бар, өзүнүн өнөрүнүн тартуулашка мүмкүнчүлүк берилбейт да. Ушул силерге дагы ыраазычылык билдиребиз. Мындай программалар да көбөйсүн, ушул эл арасынан чыккан таланттарыбыз көбөйсүн. Дайым баарыбызга ден соолук каалайбыз, бактылуулук каалайбыз. Жана Кыргызстаныбыз өнүгүүсүнө биз тилектешпиз. Чоң Ийгилик рахмат. каалайбыз. Жеңиш мырза, келиңиз. Эми эфирдин башында болсун эле аягында жакшы сөздөрүңүздү күтөбүз. Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүнкү эфирдин катышуучулары, Шарлотта коллективиңе салам. Анан бүгүнкү жакшы таңда мен не жөнүндө айткым келип атат. Талант бул өзүнчө эрме чөлдө талант боло албайт да. Ал талантты өрчүтүш керек. Анан бирөө ошол талантты көрүш керек, суктаныш керек, ошол таланттан энергия алыш керек да. Бул жаатта бүгүн эртең менен таңда Шарлотта эфирибиз өтө чоң иш жасады деп ойлойм. Мына биздин советский Кан айылынан келген таланттарды мына элибизге таанытып, алардын жакшынакай үндөрүн, өнөрлөрүн көрдүк. Ылайым элибизде таланттар бар болсун. Элибиз ушу талант менен бири-бири менен баарлашсын. Жалпы кыргыз элибизге тынчтык, амандык, ушу май айларында ден соолук болуп, тынчтык, амандыкта баарлашып жүрүңүздөр. Сиздерге чоң рахмат. Ийгилик каалайбыз. Атайын убакыт арнап келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Эшигибиз ачык, ар дайым жакшы жаңылыктарыңыздар менен келип туруңуздар. Кадамжайга бизден салам айта барыңыздар. Совет айылына өзгөчө рахмат айталы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү эфирибиз сизге жаккан болсо, анда сөз түрдө кайталоосун дагы көрүңүз. YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбыздан баш багып көрсөңүз болот. Ал жактан УТРК Баткен деп издей аласыз. Анан өзүңүз каалаган эфирлерди, буга чейинки эфирлерди көрсөңүз болот. Сөз түрдө комментарий бөлүмүнө ой пикир калтырганды дагы эсиңизден чыгарбаңыз. Кызматта Шарлотта Эшматова болдум. Мына ушинтип Кадамжайдан келген таланттарды узаталы дагы биз берүүбүздү мындан ары дагы улантабыз. Алыстабаңыздар Баткен телеканалынан.